İslam dini emdeugö karşıbı? Биздин бул видео көпчүлүктүн көз карашын өзгөртүүгө багытталган. Көпчүлүк ата-энелер балдарын эмдетүүдөн коркушат. Кээ бирлери диний ишенимдерине шылтап вакцинадан баш тартышат. Акыркы жыл эле Кыргызстанда 13 миңге жакын ата-эне балдарын эмдетүүдөн баш тартышкан. Алардын жарымынын себеби диний ишенимдер. Эми келгиле, чындыгында эле ислам дини вакцинага каршыбы же жокпу? Карап көрөлү. Мен өзүм алдыртпайм балдарымачы, себеби мен ишенбейм. Эмдөө бул вирус. Бүгүнкү күндө балдарыма алдырбайм. Неге дегенде, кантип каршылык, кантип мусулмандар жок кылсак болот? Булар ойлонуп, не шулга келген да? Сунуш кылат элем, керек болсо алдырбагыла. Аллах берген өз үстүн күрөшө турган касиетибиз бар. Мындай видеолорду жана маалыматтарды сиз деле интернеттен көп көргөн болушуңуз мүмкүн. Бирок бул маалыматтардын бардыгы чындыкка дал келбейт. Тескерисинче Кыргызстан мусулмандарынын алымдар кеңеши вакцина алуу жөнүндө фатва чыгарып, эмдөө тууралуу түшүндүрүү иштерин байма-бай жүргүзүп келишет. Ислам дини, шариат дин вакцинацияга каршылыгы жок. Бул биздин ден соолугубуз, бул биздин келечегибиз, бул биздин эртеңги өмүрүбүз, кийинки муунубуз, баарына тиешеси бар нерсе. Кайра ден соолукка кам көрүшүбүз керек, учурунда дарыланышыбыз керек, учурунда ден соолукка карашыбыз керек. Бир эле бир вакцина эмес, жалпы адам баласынын бардык организмине ыңгайлуу шарт түзүшүбүз керек. Бул исламда көрсөтүлгөн нерселер. Ошондой эле вакциналардын коопсуздугу жана натыйжалуулугу илимий изилдөөлөр менен дагы далилденген. Вакцина адамдын организмине киргизилгенде бир канча убакыттан кийин белгилүү бир ооруга иммунитет пайда болот. Мындан улам биздин организм ар кандай жугуштуу ооруларга эффективдүү күрөшүүгө үйрөнөт. Бул вакцина деп аталчы. Вакцина бизди кыргыз мамлекетинде, например, ошол эле айталчы, кызамыкка каршы качан башталган? 68-жылы башталган. Полиомиелитке шал оорусуна каршы качан башталган? 55-жылы башталган. Мына ошол вакциналардын биздин адамдар алгандыгына байланыштуу бизде азыр оору жок да. Мына 93-92-жылда да ошол эле кептөр, дифтерия оорусун айталык, э? Ошол абдан көп болуп биздин солдаттагы армиядагы балдар көп кайтыш болуп кеткен. Ошондон кийин 95-96-жылдарда бизде массовый эмдөө күндөрү, жоомалыктар өткөрүлүп, анан улуттук календарда ар бир 10 жыл сайын алып келишет адамдар. Эмдөө бул жеке жана коомдук ден соолуктун коргоочусу. Келгиле, баарыбыз бири-бирибизди жана жакындарыбызды коргойлу.